Жери 1 гектар 10 сотух болгон, чоң, 1300 квадрат метр болгон мал сарай сатылат, кызыл кирпичтен салынган. Бул жагында 90 квадрат метр болгон үйү, электр энергиясы, суусу, керектүү документтери баары бар. Ала Тоо көрүнгөн, сонун тынч жерде жайгашкан, каптал жактарында жайыттар, туугандар. Баасы 75 000 доллар экен, дагы реальный клиенттер менен жолдошобуз, сүйлөшөбүз дейт. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу сарай Сокулук району, Төш Булак айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Сокулук центральный көчөсүнөн, Краснодарский көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Жаңы мал базар да көтөрөсүздөр, Октябрь айылы, андан кийин Төш Булак, ошол Төш Булакта сарай жайгашкан, туугандар. Ориентирди бул жердеги мектепке же болбосо бул церковко алсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, сатылуучу объектиге жетип келип калдык. Сиздер Төш Булактан жана Бөрүл жакка киресиздер, мосттон өтүп эле сол тарапка карай түз келсеңиздер, мына ушул жерге келесиздер. Бул жерде, мынакей, 90 квадрат метр болгон үй, 1300 квадрат метр болгон чоң мал сарай, туугандар. Ушундай, мынакей, транспорт менен ушундай кенен жол менен келсеңиздер болот. Мынакей, бул мал сарайдын негизи кирүүчү дарбазасы. Жалпысынан сарай, туугандар, 1 гектар 10 сотух болгон жерде жайгашкан, а фактически 1 гектар 30 сотух экен. Мынакей, туугандар, бул сарайдын көрүнүшү, тагыраак айтканда, чыгыш тарабынан көрүнүшү. Кызыл кирпичтен салынган, узун туурасы 13гө 66, 1300 квадрат. Мынакей, терезелери, өйдөнөн абайланган мондай вытяжка деп коет беле, ошондойлары баары бар. Азыр ички тарабында көргөзөбүз. Андан сырткары, мынакей, өйдө тарабында кенен ушундай бош жери и бул жагында, мынакей, жайыт. Малды жайып багам деген кишилер болсо дагы, жакшы вариант экен, туугандар. Бул жакта, мынакей, ала тоолор көрүнгөн, тынч, сонун жерде жайгашкан. Электр энергиясы бар, туугандар, суу центральный суу, айылдан бери карай тартып алып келинген, центральный суусу бар экен. Мынакей, бул сарайыбыздын көрүнүшү. Мынакей, бул жерде бир дарбаза киргенге, ар жакта дагы бир, каалагандан кирип чыга бересиздер. Сиздерге азыр бул жактан кирип көргөзөлү. Мынакей, туугандар, бул эшиктен кирсек эле ушундай акыр аштоосу, бул жер букка уйга жайы окшойт. Ары жагында дагы бош жер, жемканасы. Негизинен сарайды караңыздар, туугандар, кургак кирпичтен салынган, могул колонналар, мынакей, терезелер, абайланган жайларына чейин полный бар. А могу жагы мындай загон сыяктуу экен, караңыздар. Азыркы учурда ичинде мондай жылкы, аркы төрүндө торпоктор, аркы төрүндө ушундай загон сыяктуу экен. Кааласаңыздар, өзүңүздөр каалагандай кылып, мондай аштоолорду кылып, букага, жылкыга койго өзүңүздөр ыңгайлаштырып аласыздар. Азыр деле, мынакей, ушундай бука кармаганга ушунча жайы. Могу жерде дагы оң жак, сол жакта бош жер бар экен. Бул жер жемкана, склад болушуна окшойт. Анан бул төрүндө азыр чөп басып коюптур. Кааласаңыздар, бул жака деле кой, башка нерсе деле кармасаңыздар болчудай көрүнөт. Кыскасы, кенен 1300 квадрат метр болгон ушундай чоң сарай, туугандар. Анан 1-май, могу Октябрь, ушу Төш Булактан жакынкы аралыкта жаңы Ош — Бишкек жолу дагы өтүү планы бар экен, туугандар. Анан жаңылыктардан көпчүлүгүңүздөр эле көрүп жүрсөңүздөр керек, ушул жерден дагы бир чоң транспорт жүргөн жол түшүү планы бар экен. Эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, 90 квадрат метр болгон үйдүн. Киргенде, туугандар, ушундай кухнясы, а бул жагында катарынан эки бөлмө, бирөөсү душ экен. Түз киребиз, коридор. Коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Могу жерде бир бөлмө, могу жакта үч бөлмө, туугандар. Мынакей, ушундай бир бөлмөсү, анан бул жагында дагы бир бөлмөсү, мынакей, и бул бөлмөдөн дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз. Ушундай бөлмөдөн төртөө жалпысынан: коридор, душ, кухня, туугандар. 90 квадрат, туугандар. Документ кызыл китеп, тех паспорт полный бар экен. Тетиги үйдүн өзүнүн тех паспорту. Анан үйдүн ылдый тарабында көрдүңүздөрбү, бир склад бар, кирпичтен салынган, туугандар. Бул сарайдын чыгыш тараптан көрүнүшү. Могу жагында дагы ушунча бош жери, загон катары колдоносуздар, мындай аштоолоруна чейин даяр бар экен. Уже эле бул жагы жайыттар жана айткандай. Баасы болсо бул мал сарайдын 75 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы бир аз соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 41 61 17, 0700 41 61 17. Лайктан басыңыздар, ушундай мал сарай издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.